Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 12-июль 2025-жыл. Туугандар, мен сиздерге жаңы домдун бешинчи кабатынан сатыла турган мына ушундай сонун эки комната жөнүндө маалымат бермекчимин. Эки комнаталуу квартира срочно сатыкка чыгып атат. Жаңы, сонун ремонт болгон, аянты 60 квадрат метр, өтө сонун экен. Ушул жери мага жакты, себеп дегенде квадрат метр аз болгон сайын баасы дагы жакшы, арзан болот, билесиздер. Бешинчи кабат, туугандар. Мына, айнек терезелери панорамный, полдон потолокко чейин. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Бул район дагы, менимче, көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Баасы видеонун аягында сөз менен айтылат, ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылып турат. Мен турган жер бул Фрунзенский. Визион курулуш компаниясы курган домдун алдында турам. Бул жак болсо Ленин көчөсү. Бул жакта Исламбек рестораны бар, ошол тараптан жүрүп келсеңиздер болот. Шаар жактан келген болсоңуздар, мына жакта мэрия, бүт баардыгы, площадь ошол тарапта, ошол жактан жүрүп келсеңиздер болот. Сатылуучу квартирабыз ушул домдун бешинчи кабатында. Чыгып барыңыздар. Квартирага да келип калдым. Сиздер бешинчи кабатка чыгасыздар. Могул жакта бронированный эшик турат, ачып кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү, аянты 60 квадрат метр, ажаткана, душ, кухня, спальный и бул жак гостиный. Ушул гостиныйдан баштап берейин. Аянты 60 квадрат метр, туугандар, бешинчи кабат. Так, ылдый тарабы ламинат, дубалдар обой, мына лампалар, люстралар, бүт баардыгы кооздолуп жасалган, айнек терезелери полдон потолокко чейин, баардыгы сонун. Кыскасы, анан айнеги дагы башкача экен. Мындай ачсаңыздар, ушул жерден домдун алды көрүнүп турат. Караңыздар, брусчатка кылып койгон. Мына. Домдун сырткы фасаддары дагы өтө мыкты деңгээлде жасалган, мындай жөнөкөй эмес сырткы фасады. Ушундай. Так, дагы эмне маалымат берейин, туугандар? Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүшсүн. Бул жагы болсо, ачсаңыздар, кухня и шамал дагы жүгүрүп турат экен. Себеп дегенде, эми Фрунзенский, анан юго восток, бул салкын район болуп эсептелет. Себеп дегенде, Ак Буура дарыясынын бою, ошол себептен салкын. Мына, газ бар, счетчик орнотулуптур, бүт баардыгы жакшы. До потолка гарнитур жасатып алсаңыздар эле болду, иш бүтөт, кудай буюрса. Жакшы, сонун. Мына, кымбат эшиктер, булар мындай краска, мындай кир болуп калса да, бир нерсе болсо, мындай жууп койсоңуздар болот. Сонун. И бул жак, мындай кылып атсаңыздар, спальный. Салкын экен, көчө жаман ысык болуп атат. Азыр кирсем, квартира кадимкидей салкын. Так, мына бул ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Жакшы. Азыр мына свет моргать этип атат. Бул айфондо видео тартканда ушундай экен, а так моргать эткен жери жок, камерага ушундай чыга берет экен просто. Жакшы, азыр эң негизги эшик могул жака и могул жак ажаткана, раковина, аристон, баардыгы бар экен. И бул жак баарыңыздар билген, мына, ванна, баардыгы ушул жакта. Эми баасы канча дей турган болсоңуздар, аянты 60, ар бир квадрат метри 1250 доллардан бааланды, анан кеми бар. Ээсинин номери экранда жазулуу, ал жагын ээси менен өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр. Жакшы, кеми бар, түшүрүп берем деп атат ээси деле. Колдон чарбай аракетти кылыңыздар. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Сиздер болсо лайктан басып, колдоо иретинде дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка ушул видеонун ссылкасын жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүшсүн. Лайктан басыңыздар, туугандар. Ушундай сонун квартира бизге дагы насип кылсын деген ниетте лайктан басып коюңуздар.